Саламатсыздарбы! Менин атым Назира, фамилиям Мамбетова, Фореверде супервайзермин. Азыр мен сиздерге женский виталайзинг боюнча айтып берсем. Мен өзүм буну өзүмдүн диагнозум миома матки болгон үчүн постоянный ичип келе жатам. Бирок бул женский виталайзды менструация убагында ичпей, калган убакта постоянно ичсек болот. Менин возрастым климакс период, климакс убакка келип калганым үчүн и так мен өтө көп ичишим керек. И баардык ушул климакска жакындап калган аялдарга жана менструациясы нарушение болуп, бирде кеч келип, бирде эрте келип жана ошол кездерде обильный боль болгон, ооруп аткан аялдарга предлагать этет элем. Бунун составында эмне бар? Антиоксиданттар, чөптөр, фруктылар, ягодалар жана витамин менен минералдар бар. Бул минералдар менен витаминдер бар. Булардын баардыгы аялдардын организмине керек. Бул гормондорду балансировать этет, өзүн жакшы сезүүгө жардам берет, энергичный кылат. Составында B6 витамини, B12 витамини, С, Д, Е витамини бар жана фолиевый кислота бар. Кан айланууну жакшыртып, менструация убагындагы ооруну жеңилдетип, климакс убакта гормондорду коррекциялайт, нервти успокаивать этет, жүрөктөгү кан тамырлардын согушун нормализует этет. Жана бунун именно магний менен В, С витаминдери ушул кан тамырларды эмне кылып, гормондорду балансировать этип, ал эми составындагы кальций менен железо бул аял кишинин кожасына, анан сөөктөргө жардам берет дагы, аял киши постоянный жаш жана назик болуп жүрүүгө жардам берет. Баардыгыңыздарды ушул женский виталайзинди алып ичүүгө, кымбаттуу аялдар, сиздерге сунуштайт элем.